Келесе бак. Саламатсыңар бы балдар. Силер менен кайрадан жолукканыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе кыргыз тили сабагын баштайлы. Келгиле балдар, сабакка керектүү китеп, дептер жана калем сабаңарды даярдап алгыла. Эмесе өтүлгөн теманы кызыктуу тапшырманын негизинде талкуулайлы. Бул эмне? Эмнени көрүп турасыңар? Ооба, бул сүйлөмдүн схемасы. Ал эми буларчы? Сүйлөмдөр. Бүгүн күн жылуу. Сабакка кечикпей бар. Сабак бүттүбү? Ушул сүйлөмдөрдүн кайсынысы жогорку сүйлөмдүн схемасына дал келет? Туура. Бүгүн күн жылуу. Сабакка кечикпей бар деген сүйлөмдөр бул схемага дал келет. Эми бул сүйлөмдөрдүн түзүлүшүнө көңүл буралы. Бул эки сүйлөм тең баш тамга менен башталып, аягына чекит белгиси коюлуп жазылып, үч сөздөн турду. Эми сүйлөмдөрдүн маанисине көңүл буралы. Биринчи сүйлөмдөгү ой күндүн жылуу экендиги жай гана баяндалды. Ал эми экинчи сүйлөмдөгү ой сабакка кечикпей барыш керек экендигин эскертилип, буйрук берүү иретинде айтылды. Эми балдар, булардын кайсынысы жай сүйлөм болот? Келгиле, ал үчүн эрежени эстейли. Жай сүйлөм деген эмне? Туура. Ойду жайынча баяндап, сүйлөмдүн аягына чекит коюлат. Анда ал сүйлөмдөрдүн ичинен биринчи сүйлөм бүгүн күн жылуу деген сүйлөм жай сүйлөм болот. Эми бул сүйлөмдү суроо маанисинде айтып көрөлү. Бүгүн күн жылуубу? Демек бул кандай сүйлөм деп ойлойсуңар? Туура. Бул суроолуу сүйлөм. Ал эми суроолуу сүйлөм деп эмнени айтабыз? Бүгүнкү сабакта силер суроолуу сүйлөм жөнүндө билимиңерди тереңдетесиңер. Суроолуу сүйлөмгө тиешелүү касиеттерин айырмалап, тапшырмаларды аткарасыңар. Келгиле, балдар, тексттин мазмуну менен таанышалы. Тексттен суроолуу сүйлөмдү тап, бөлүп окуйлу. Абылдын чоң энеси айылга кеткенине кыйла убакыт өткөн. Бир күнү эртең менен эшиктин коңгуроосу кагылды. Бул ким? Деди Абыл. Каалгадагы көзөнөккө көз чаптырып. Мен эле, деди кошуна эже. Апаңды чакырчы. Апам үйдө жок, деди Абыл. Кайда кетти эле? Айылга кеткен, деди ал. Качан келет? Бул тексттен балдар, суроо маанисинде айтылган кайсы сүйлөмдөрдү окудуңар? Ооба, алар бул ким? Кайда кетти эле? Качан келет? Деген сүйлөмдөр. Демек булар суроо маанисинде айтылган сүйлөмдөр. Эми эреже чыгарып көрөлү.
Суроо маанисинде айтылган сүйлөмдөр суроолуу сүйлөм деп аталат. Суроолуу сүйлөмдүн аягына суроо белгиси коюлат. Бул суроолуу сүйлөмдүн схемасы. Кана ушуга карата сүйлөм түзүп көргүлөчү. Азаматсыңар. Эми бул схемага көңүл бурууга. Азаматсыңар. Анда мындай сүйлөм түздүңөр болушуңар керек. Сен спортко катышасыңбы? Мен спортко катышам. Эми ушул сүйлөмдү суроолуу сүйлөмгө айландыр. Сен спортко катышасыңбы? Эмнени байкадың? Суроолуу сүйлөм Б мүчөсүнүн жардамы менен жасалышын байкадым. Демек, Б мүчөсүн сүйлөмдүн баяндоочуна улап, суроолуу сүйлөмдү түзүүгө болот. Мисалы: Бардыңбы? Уктуңбу? Көрдүңбү? Жана башка мисалдарды келтирсеңер болот. Суроолуу сүйлөмдөрдөн Б мүчөсүн алып салып, жай сүйлөмгө айландырып көргүлө. Бул китеппи? Ооба, бул китеп. Бүгүн жамгыр жаадыбы? Ооба, бүгүн жамгыр жаады. Тамак ичтиңби? Ооба, тамак ичтим. Эми бул сүйлөмдөрдөгү сөздөргө сөз түркүмдөрү боюнча талдоо жүргүзөлү. Бул китеп. Бул ататооч сөз. Китеп зататооч сөз. Бүгүн жамгыр жаады. Эмне жамгыр бул зататооч сөз? Эмне кылды? Жаады. Бул кыймыл аракетти билдирген этиш сөз. Эми балдар, турмушубуздагы суроолордун берилишиндеги өзгөчөлүктөрүн тексттен байкагыла. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мага Бачечекей журналын берип коюңузчу. Мына алыңыз. Рахмат. Сизге суроо берсем болобу? Ооба, суроо бериңиз. Сиз дайыма ушул журналды сатып аласыз. Эмне үчүн? Бул журналда дайыма кызыктуу аңгемелер, сүрөттөр бар. Жакшы. Рахмат. Эми түшүндүм. Жакшы барыңыз. Балдар, бул тексттен байкагандай суроолуу сүйлөмдөр күнүмдүк жашообузда көп колдонуларын билесиңер. Бирок суроо берүүдө ойлонуп суроо берүү керектигин билгиле. Берилген суроондун маанисин терең ой жүгүртүү менен жооп бере тургандай суроо болушу керек. Анда берилген суроолорду туура жоопторун тапкыла. Силердин үй бүлөңөрдө канча адам бар? Алар кимдер? Атаңдын атасы сага ким болот? Ооба, чоң атаң болот. Чоң атаңдын атасы сага ким болот? Ооба, ал бабаң болот. Апаңдын атасы сага ким болот? Таята болот. Апаңдын иниси сага ким болот? Таике болот. Ушул сөздөрдү эсиңерден чыгарбай, туугандарыңарга туура кайрылууну билгиле. Эми кезекте макалдарга берели. Макалдарды окуп,
таяныш сөздөрдү колдонуп, маанисин толуктагыла. Эл ким, жер ким? Элди ким менен салыштырабыз? Жерди ким менен салыштырабыз? Ата сыйлаган эмне табат? Эне сыйлаган кимге жагат? Кимди сыйласаң, өзүң кимден сый көрөсүң? Ал үчүн бизге таяныч сөздөр жардамга келет. Таяныч сөздөрдө абир, ата, эне, элге, ата энеңди, балаңдан деген сөздөр бар. Кана макалды толуктап алдыңарбы? Анда макалды толуктаган болсоңор, текшерели. Эл эне, жер ата. Ата сыйлаган абир табат, эне сыйлаган элге жагат деген макалга сүйлөм мүчөлөр боюнча талдоо жүргүзгүлө. Ким сыйлаган бул сүйлөмдүн ээси? Эмне кылат? Табат бул сүйлөмдүн баяндоочу. Ал эми ата, абир деген сөздөр булар айкындоочу мүчөлөр. Эми балдар бул сөздөргө бир нече маанилүү сөздөрдү тапкыла. Айлакер, сулуу, карыя, желек, акылдуу деген сөздөрдүн бирдей маанилүү сөздөрүн тапкыла. Кана эгер тапкан болсоңор, анда текшеребиз. Айлакер амалдуу, амалкөй, куу, шум, митам деген маанилүү сөздөрү бар. Сулуу, татынакай, келбеттүү, сымбаттуу, жакшынакай. Карыя абышка, чал. Желек байрак, туу. Акылдуу, эстүү, зирек, дилгир. Мына ушундай маанилүү сөздөрдү кебиңерде колдонуп, сөз байлыгыңарды өстүргүлө жана көркөм сүйлөөгө үйрөнгүлө. Демек, балдар, бүгүнкү сабакта силер суроолуу сүйлөм жөнүндө билимиңерди тереңдетип, суроолуу сүйлөм Б мүчөсү менен түзүлөрүн билдиңер. Суроолуу сүйлөмгө тиешелүү касиеттерин колдонуп, тапшырмаларды аткардыңар. Ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты. Кийинки сабакта жолукканга чейин сак саламатта болгула.